Урматтуу мекендештер, сиздер жакшы билесиздер, 2012 жылы бийлик бизди Кумтөр маселесин ачык көтөрүп, парламенттик талкуу убагында элдик байлыктын тагдырын элге бурууга аракет жасап, митинг уюштурганыбызда провокация уюштуруп, Садырды баш кылып камакка алган болчу. Бизди угушканда азыр мынтип карайлап, карызга батып, анын үстүнө дагы карыз алып, кайрчы болуп олтурбайт болчубуз. Андыктан андан бери канча тонна алтын казылып, чыгарылып кетти. Ошонун баары Кыргызстандын пайдасына калса болбойт беле? Кумтөр бүткүл элдин трагедиясына, а бийлик башындагыларга болсо коррупциялык кормушкага айланды. Аны ачык көтөрүп чыгып, ашкерелеп, фактылар менен далилдеп берген Садыр Досум Жапаров абакта азап тартып отурат. Ошондуктан Кумтөр маселеси мамлекетибиздин бардык кен байлыктары менин да Садыр Нуркожоевичтин дагы принципиалдуу маселебиз. Элдин байлыгы элге иштеш керек. Биз бул ишти таштабайбыз. Андан башка дагы алтын кендеринин ишин талдоого алып, өндүрүлгөн кен байлыктардын көп бөлүгүн Кыргызстанга калтыруу жаатында ишти улантабыз. Урматтуу калың кыргыз элим.